Бул курста эмне окутулат? Синтаксис негиздерин айтып берем. Ачкыч сөздөр кандай, өзгөрмөлөр кантип түзүлөт, функциялар кантип түзүлөт, кандай операторлор бар, үтүрчектер, боштуктар кандай жазылат, ошолордун баарын айтып берем. Андан соң саптык чоңдуктар, башкача айтканда тексттер. Аларды бириктирүү, аларды кесип бөлүү, бөлүктөргө бөлүү, аларды кандай бир эрежелер боюнча форматтоо. Андан кийин башкаруу агымы, башкача айтканда эгер де мындай болсо, мындай болсо, андай болбойт, мындай болсо, мындай болсо, болбосо мындай болсо деген if, if else. Жана match case деген нерселерди окуйбуз. Циклдер боюнча айтылат. For циклдер бар, while циклдер бар. Андан соң функциялар жөнүндө. Программалоодо функциялар абдан маанилүү болот. Ошол нерсени мындай кичине эртерээк көрсөтүп коебуз. Кандай бир амалдарды аткарып баштайбыз ошо функциялардын жардамы менен. Андан соң тизмектерди кошуп кетебиз, картеждерди, сөздүктөрдү, жыйындарды кошуп ошо таталыраак функцияларды жаза баштайбыз. Андан кийин каталар менен иштейбиз. Каталар менен иштейбиз деген кандай? Программалоодо биз негизи күнүмдүк жумуш аткарганда 90-95% убакытка чейин каталар менен күрөшөбүз. Код жазып коебуз, 5-1% убакыт код жазсак, анан кийин эле тиги ката чыгат, бул ката чыгат, ошон менен эле алышып отурабыз да. Ал нерсени жеңил кылыш үчүн атайын өзүнчө аспаптар бар, ошолор тууралуу дагы айтып берем. Андан соң файлдар менен иштөө, мисалы тексттерди, файлдардын окуп алуу, же болбосо кандай бир нерселерди ошо файлдарга жаздыроо, кандай бир тексттерди. Ошондой сыяктуу нерселерди кылабыз. Андан кийин практикалык иш болот. Практикалык иште чоңдуктардын конвертерин жасайбыз. Конвертер деген бул мисалы эгерде узундукту өлчөгөн бирдиктерди ала турган болсок, чоңдуктарды ала турган болсок, анда километрлер бар, метрлер бар, туурабы? Ушу километрди метрге айланган же тескерисинче метрлерди километрге айланткан нерселерди жасайбыз. Андан тышкары бир системадан экинчи системага которгон мисалы милдерди километрди милдерге ошондой сыяктуу конвертер жасайбыз. Башкача айтканда калькулятор деп айтсак болот окшойт. Анан аны графикалык интерфейс түзүп, аны өзүнчө exe файл кылып, аны Windowsго орнотула турган программа алып чыгарабыз. Ошону менен курсту аяктайбыз. Бул башында жанагындай функция, класс деп айтып кеттим. Аларга эч көңүл бурбаңыз азырынча, алар тууралуу эч коркпоңуз. Түшүнбөй калсаңыз кайрадан бул курсту кайра башынан өтүп чыгыңыз. Бирок биринчи түшүнбөй калдым кайра кайра артка бара бербеңиз да. Бир курсту мына шашпай өтүп чыгыңыз. Түшүнбөгөн жерлер көп болот. Өтүп чыгасыз. Андан кийин кайра кайтып келесиз башынан, кайрадан өтөсүз. Ошентип мен өзүм жөнүндө айта турган болсом, мен бир курсту 15 жолу өткөм. Ошондо аны түшүнүк пайда болгон. Ошондуктан кичине кыйналып кетсеңиздер эле таштап салбаңыздар. Ой, программалоо оор турбайм, мен үчүн эмес экен деп. Андай эмес. Баардык адамдар программалоону үйрөнө алат. Болгону чыдамкайлык талап кылынат да. Өзүңүзгө кечиримдүү болушуңуз керек. Дароо эле программалоону үйрөнүп кете турган адамдар өтө өтө аз. Мен андай адамдарды мүмкүн өмүрүмдө бир экөөнү эле көрсөм керек. Баарыбыз эле ошо программисттер жөнөкөй эле адамдарбыз. Ката кетет, кыйналабыз, кайра башынан чогуйбуз, ошентип ошентип атып үйрөнүп кетебиз. Ийгилик, достор.